Дареги, мен турган жер, туугандар, бул Келечек, Ош шаары, Алайская 35 адресинде жайгашкан. Мына бул Достук Груптун домун баарыңыздар билесиздер, биринчилерден болуп түшкөн Ошто, билесиздер. Так, дареги, Келечек жаңы мосттун жаны болуп калат же Келечек базарынын жаны, Пекин соода борборунун тушу болуп калат. Стройкомпания Достук Групп. Бул ошондо предпоследний блок болуп калат. Сатыла турган квартира ушул блокто, алтынчы этажда, эки бөлмө. Байкаңыздар, мына охрана вороталар бар, бул жагы ошо домдун алды, жалпысынан кенен. Дареги, Келечек, Алайская 35, түшүндүңүздөр а? Ушул блок, алтынчы этаж, чыгыңыздар. Достор, квартирага келдим. Эшикти ачып, бисмилля деп туруп кирип келе бересиздер. Алтынчы этаж, эки бөлмөлүү квартира, квадратурасы 68, коммуникация баардыгы иштейт, техпаспорт бар, санузелдер отдельно. Киргенде эле бул жак болсо кухня, зал, мына жак спальный. Ипотека жолу менен сүйлөшүп көрөсүздөр, себеп дегенде техпаспорту бар квартиралардын бири, досторум. Бул домдо негизи квартира издегендер көп. Кондиционер бар, бул конок бөлмө болду да, байкаңыздарчы, сонун болуп турабы? Так, эми экинчи комнатага секин өтөйлү. Паровой батарейкалар, пластик айнектер, могул жака шкафтар орнотулуптур. Буюм-тайым, эберек баардыгы сиздерге калтырылат, эч нерсени алып кетпейбиз, ушундай ушундай деп ээси мага маалымат берди, баардыгы калат депчи. Так, жакшы. Азыр кандай болду? Конок бөлмөнү көргөздүм э вроде. Конок бөлмө. И жүрүңүздөр, спальныйга секин өтөйлү. Спальная комната, досторум. Айнек терезелер решетка менен экен, безопасный да. Түшүп кетет, бирөө чыгып алат деп, эми эч ким чыкпаса керек, бирок түшүп кетет деп коркпойсуздар да. Алтынчы этажга ким чыгат эле? Так, баасы 95 000 долларга бааланды, анан кеми бар, сүйлөшүп, соодалашып ишти кыласыздар. Аракетти кылыңыздар. Үй жер издегендер азыр көп, билесиздер, аракет кылган адам алып кое берет. Жүрсөңүздөр, жүрө бересиздер. Раковиналардан бери бар экен. Квадрат метри 68, алтынчы этаж, эки бөлмө, баасы 95, кеми бар. Ээсинин номери экранда жазылуу. Баарыңыздарга ийгилик.